отурган жашоосу оңолгусу келген адам эки нерсе кылбасын дейт. Ошонун бирөөсү бүгүн эмне кылып аткан, аны эртең эмне кыларын эч ким айтпасын деген. Бизнес идеяңдын баарын, жашооңду эртең эмне кылсам деп атасың, ошону бирөөнү да айтпаш керек. Керек болсо аялыңды жакшы көрөрүңдү, бала ушундай бир бала болуп, ушундай бир бизнестен баланча пайда тапканыңды, дагы бир немелериңди, үй бүлөңдү бактырышып атканыңды, телевизор алганыңды, холодильник алганыңды, машина алганыңды эч кимге айтып кереги жок. Такыр айтпагыла бул нерсени. Бир да адам сенин сырыңды билбей эле койсун. Үйүңдүн ичине эмне келип атат, кандай десе, бүттү субхан. Шариятыбыз ошондай да, эшиктин алдына келип турасың. Сен жөн үйгө киргизе бербейт. Ой кел чай деген нерсе ал болбойт ал. Ассаламу алейкум анан. Кээ мындай нан ости деген сөз, мындай бир нанды алып кел алдыңа нанды бер. Ошо остип чыксын, кур кетип калбасын. Ушундай эле нерсе. Бияка кошунанын үйгө барсаң, эшиктин алдынан ары киргенге акың жок. Акың жок аяктан ары киргенге. Эмне үчүн ал кайдан билесиң эмне болуп атканын? Ошон үчүн бийик дуалдар салынат. Жашооң субханалла болуш үчүн. Bir sahaba Peygamber ыйлап келди, "Ya Rasulullah, мен такыр кедейчиликтен курмет албай койдум." Десе, Peygamber "Сен дуал кур" деп атат. Дуал жаса. Баягы дуал жасады. Bir нече жолдан Peygamber өзү айткан, "Жашоо кандай болуп калса, ya Rasulullah, жашоо оңолду" дейт. Кудайга шүгүр.